Дүйнөдөгү оң таң калыштуу кесип. Дүйнө жүзүндө баш аягы 40 миңдей кесиптин түрү бар. Алардын айрымдары жоголуп бара жатса, айрымдары жаңыдан гана пайда болууда. Ал эми кээ бир кесиптер өзү өзгөрбөсө дагы, заманга жараша супервайзер, мерчендайзер деген сыяктуу аттар өзгөргөн. Булардын ичинде сизди таң калтыра турган, балким ичиңизди күйгүзө турган кесиптер дагы бар. Анда эмесе, ушундай таң калыштуу кесиптер менен таанышыңыз. Ажаткана көрсөтүүчү. Кытай элге бай, жерге бай болгон чоң мамлекет. Шаарларында кыжылдаган элдин көптүгүнөн адашып кетүү оңой. Ушундай жерлерден капысынан турмуш кыстап, бошонуу жашооңуз дагы биринчи маселеге айланса, сизге ажаткана көрсөтүүчүлөр жардамга келет. Алардын иши эл көп чогулган жерде туруп алышып, аргасыздан бийлеп бара жаткан адамдарга туура жол көрсөтүү. Социализм байыры болгон бул өлкөдө аталган жумуш расмий деп эсептелет. Алардын эмгек китепчесинде мамлекеттик кызматкер деген жазууну көрүүгө болот. Жүргүнчүлөрдү престөө. Жогоруда элге бай мамлекеттеги дагы бир кызыктай кесип бул жүргүнчүлөрдү престөө. Кытай метросунда кымгуут маалда эл кескин түрдө көбөйөт. Алардын баардыгын вагондорго батыруу алардын негизги жумушу. Өз кызматын алар жүргүнчүлөр былчыйып же аба жетпей демигип калбагандай аткарышы зарыл. Маймыл адам. Индиядагы элге гана бай өлкө болбостон, маймылдарга дагы бай. Адамдардан коркпогон, тамагын талаша турган, бекеттерди поезддерге жолтоо боло турган маймылдын балдары адамдарды чоң убарага салат. Мындай убарадан арылтуу үчүн айрым бекеттерде маймылдын кийиминдеги адамдары бери басып, кичинекей маймылдарды коркутуу менен бирге эле кичинекей балдарга кубаныч тартуулап дагы иштейт. Пингвиндерди тургузуучу. Бул иш менен алек болуу үчүн Антарктидага баруу зарыл. Негизинен пингвиндер чалкасынан кулашпайт. Бирок ал жердеги аба майданынан көтөрүлгөн учактарды карап жатып, чалкаларынан түшүп калышат. Ал эми пингвин андай абалынан өзү туруп кете албайт. Ар бир учуудан же конуудан кийин пингвин тургузуучу адам аэродромдун тегерегин кыдырып, өйдөлөнгөн байкуштарды тургузуп чыгат. Кезекке туруучу. Кезек күтүп көп убакыт текке кетирген учурларыбыз көп болот. Ал эми Британияда башкалар үчүн кезекке туруу кызматы бар. Бул кызмат саатына 40 баксты түзүп, арзан эмес иштердин катарына кирет. Бирок англичандар үчүн алардын жалдоо арзан турат. Анткени кезекте тура берип жашоосун бир жылдай убактысын коротушат. Каалоолорду аткаруучу. Балким сиз киного тартылууну каалайсыз. Же учак башкарып, парашют менен секирүүнү каалайсыз. Же болбосо, сиз менен бир күнү төрөлгөн 20 ар кайсы өлкөлөрдүн адамдары менен таанышууну каалайсыз. Кыялыңыз кандай болсо дагы ага жетүү үчүн Чикагодогу кыялдар аткаруучу компаниясына кайрылсаңыз болот. Алар сиз жетпей жүргөн кыялыңызга жеткирүүнү убада кылышат. Баса алардын кызматынан бери дегенде 150 000 доллар төлөөгө туура келет. Эгер алгач мынчалык акча табууну кыялдансаңыз, сизге алар жардам бере албайт. Укмуштууда үйлөрдө жашоочулар. Бизнес класстагы үйлөрдө жашап, алас келгенсип жашаганыңыз үчүн дагы акчалууну кааласаңыз керек. Ушундай жыргал жашоо менен акча тапкандар дагы бар. Бирок алар ал жерде жашап жаткан үй бөлөнүн сүрөтүн көрсөтүшүп, алуучу адамдар келгенде башка бизнес класстагы үйгө көчүп кетишет. Мындай көрүнүш бош турган үйгө караганда алуучу үчүн көбүрөөк таасир берет. Дүйнөдөгү эң мыкты жумуш. Эң мыкты жумуш кимдики деп ойлойсуз? Бейиштей аралда курулган укмуштуудай виллада жашоо үчүн 35 000 талапкердин ичинен Бен Саусхол аттуу адам тандалып алынган. Анын милдети ташбакаларды багуу, аралга көз салуу жана интернет-блог алып баруу болгон. Бул конкурс дүйнөдөгү эң мыкты жумуш деп аталган. Максаты аралды жарнама кылуу эле. Кесипкөй уйкучу. Иштеп жатып, уктап калган болсоңуз, башчыңыздан тил угуп, акыңыздан ажырап калышыңыз мүмкүн. Ал эми Нью-Йорктогу Заманбап искусство музейиндеги уйкучулар уйгоо жатса, акысынан ажырап калуу коркунучу бар.
музейдин кесипкөй уйкучулары жуурхан жаманып уйкуга кетүү менен кызматына киришет. Анткени алар көргөзмө экспонаты болуп иштешет. Заманбап искусствонун мындай чыгармасы жөн гана бул Кейт деп аталышы мүмкүн. Эстелик адам. Айрым өлкөлөрдө кеңири таралган бул кесиптин ээлерин эс алуу жайларда, компаниялар уюштурулган иш-чараларда, ошондой эле шаардын көчөлөрүндө кезиктирүүгө болот. Бир топ убакыт, бир кыймылда катыган бойдон эстеликтей туруу жеңил иш эмес. Бирок бул адамдар кыймылы жок сааттап тура алгандыктан, көргөндөр аларды чыныгы эстелик катары кабыл алышат. Ошентип, эч бир кыймылы калбастан саатына 25-ден $200 чейин акча табууга болот. Ар бир кесип ардактуу демекчи, кайсыл кесипти тандабайлы, рыскыбызды адалы иш, ак мээнет менен табалы достор. Эгерде биздин ролик жакса, каналга катталып, лайк басып кетүүнү унутпаңыздар.